Байгелерди Ленин районунун акими Кынаев Нурдин Ратбекович жана Бишкек шаарынын 1-Май районунун акими Султанов Токтосун Султановичтер тапшырууда. Атайын медал жана диплому, акчалай сыйлыгы ыйгарылууда. Мына биринчи келген Макалу аттуу бүлүк ушу 1200 метр аралыкты 1 мүнөт 16 секундта басып өттү. Мына ушу биздин маңдайыбыздан баштап финишке чейин аралыкты, 1200 метрди 1 мүнөт 16 секундта өттү. Келиңиздер, Бишкек шаарынын 140 жылдык мааракеси майрам майрамга улансын. Бишкегибиз гүлдөгөн, өнүккөн, баарыбыз сыймыктанган, дүйнө суктанган шаар болсун деп тилек кылалы. Шаарыбыздын 140.